Bozorni egasidan kelib el yurt so'rangan, shu bizga shu bozorni bir chekkasidan shu elga bir bozor qilib bersangiz, shu el jinday qiynalib qoldi degandan keyin, shu bozorni egasi shu yerda ochib, elga бесплатный qilib, shu mana shunday shart qilib jaratib bergan. El rozi, mana hamma sharti bor. Бармы, сен болсоң ыраазысыңбы? Неме кылайын анан? Козу канча сомдук, ака? Урматтуу карабандыктар, базар ушул жерде эле калсынбы? Ошол себептен сүйлөп атканыбыз угуп алгыла. Базар ушул жерде калсынбы? Эки араң болуп, талаш болуп атат базар. Же октябрга чыгасыңарбы? Ушуну кечээ акимиятка барганбыз, ошол сөздөрдү бардыңар биримдикте туруп, ошону туура жеткиргиле. Сүйлөгүлө, коркпойлу, калсын деп эле. Машина калат, машина калат. Араван районунун борбордук эски мал базары мындан бир ай мурун жабылып, жаңы мал базарды жеке ишкер Файзуллаев Салтанат Юсупова айылындагы жайга ачкандыгын айтат. Соодагерлер бир ай мурун ишкер тарабынан түзүлгөн мал базарга үйрөнүшүп, кардарларга ыңгайлуулук үчүн мындан ары иштетүү талабын коюп келишет. Район акими тарабынан аймактын жака белиндеги жерге мал базары уюштурулуп, 2 жумадан бери соодагерлер арасат болуп жатканына нааразы. Жеке ишкер тарабынан түзүлгөн мал базар райондун борборунда жайгашып, башка облустардан келген соодагерлерге дагы ыңгайлуу экендигин айтышат. Биз 25 жылдан бери ушу мал базарда жүрөбүз да. Элге жаккан үчүн ушул жерге суранып жылдырдык. Центрдеги мал базар тар болгон үчүн ушул жерге четирээкке жылдырдык. Эл ушул жерге үйрөндү. Основной эл мына Тепе Коргон айыл өкмөтүнөн чыгып, бизди малды көбүрөөк алышат, дыйканчылык кылышыпчы. Ушул жерге, четирээк жерге жылдырдык мал базарды мына. Эл үйрөндү, кудай кааласа, бир айдан бери бар жогу заходдору бекер, эл үйрөнсүн деп. Ушул жер мына келип, ушул жерде соода кылып кетип атабыз. Жакшы. Стоянкалары бар, закрытый, үстү жабык. Кудай кааласа, бул жерге навестер түшөт жакында. Мына көрүп жатасыздар элди. Ушул эми тоонун четинде экен, жерге асфальт төшөлбөгөн экен, адыр шагал экен. Бул жерге мына көрүп жатасыздар, асфальт төшөлгөн. Условия бар, бар жок. Эми элди нары бери жүгүртө бербестен, ушул жерди мал базар кылып, ушул жерге келебиз эми ушу. Жаңы гана түзүлгөн мал базарга Араван райондук прокуратурасынын сунушу менен ветеринардык башкармалык соодагерлерди киргизбөөнү чечип, мөөр басып кеткен. Бул кадамга нааразы болгон соодагерлер өткөн аптадагы базарда ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин тоскоолдугуна карабай кирип кеткен. Бул бейшембиде базарда дагы таң эрте райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери соодагерлерди жака белдеги мал базарга баруу талабын коюп, мал саткандарды артка кайтарып жатты. Ушундай болсо жакшы болмок өзү негизи. Жакын, удобный эле силерге мал базарга. Биз жака, ушул жакта эле жакын эле да бизге, центрге жакын. Билбедим, биз эми эле келдик эле. Элди Ал көрүп жака эле кетип кетип атабыз, балам. Ал жака жөнөтүп атат. Баары жогузуп бышырылып даяр. Андан соң мал базардын жайгашкан орду жана түзүлгөн шарты талапка жооп бергенин айткан соодагерлер мал базарды мындан ары иштетип кетүүнү билдирип, мөөрдү алып, сатыкты баштады. Аймактын ар кайсыл айылдарынан келген ишкерлер мал базар ушул ордунда калууну талап кылат. Бардыгы эл үчүн мына бул азыр жаңы ачылган базар ыңгайлуу, шарты бар. Эми ар жери талаш кылып, элди ояка, ол жерге, бул жерге сүрүштүн кереги жок. Мына бул жерде 2-3 аптадан бери эл үйрөнүп калды, шарты жакшы. Эми бир жерде иштеп, мына шарттуу бар жерге, мына байланып турган малдарды өзүңөр көрүп атасыңар, баардыгы бар жогу шарт заманга жараша жакшы. Элдерди кыйнабай, ушул базарга эле коюп берсе, ушул жакшы эле да баардыгы. Мурунку базарлардан караганда мына базардын шарты бар, жакшы иштесе болот. Бөлүп алганына байланыштуу анан буякта жаңы базар ачылды. Эми ачылып, эми үйрөнгөндөн кийин ояк, ол жак, бул жак деп элди эки жака бөлүп атышат. Эми билбейм дагы, ошого мына үйрөнүп калган, жаңыдан ачылган базар ушул жер эле жакшы деп ойлойм да. Ушул жерге эле иштесе, элдер үйрөнүп калды, баардыгы удобный, центрде да. Эми эсебичи, ол жактан ылдыйдан чыгышат, бул жактан Араван. Район биздин эми Араван районуна карайбыз да баардыгыбыз. Ошо Араван районуна Оштон келет, Ноокаттан келет, баардыгы жагынан ыңгайлуу. Аравандын борбордук мал базары аймактын жетекчилеринин демилгеси менен чет жакадагы жайга уюштурулган. Бирок ал жай алыс болгондуктан, соодагерлер ыңгайсыз экендигин айтышат. Мал базарга райондордон гана эмес, башка облустардан дагы сатуучулар келгендиктен, мал базарды жеке ишкер түзгөн ушул жайда иштетип кетүүнү билдиришти. Bu yerda oldingi bozorimiz ikki odamni o'rtasida bo'lib bo'lingandan keyin u yer tor bo'lib qolgan. Biz bu bozorni egasidan kelib el yurt so'rangan, shu bizga shu bozorni bir chekkasidan shu elga bir bozor qilib bersangiz, shu el jinday qiynalib qoldi degandan keyin, shu bozorni egasi shu yerda ochib, elga бесплатный qilib, shu mana shunday shart qilib jaratib bergan. El rozi, mana hamma sharti bor. Endi bilmaymiz, endi buni nariyoqqa jilasan deyapti. El u yoqqa ko'p ham borishga rozi emas. Shu endi biz so'ranardik, endi shu ТВД organlardan shu yerda bozor bo'lib, shu uchta to'rtta ayl hukumatni o'rtasida shu bozor shu yerda bo'lib qolganini shu el xohlardi. Uzgen, Alay, Jalolobod, buyog'i Batkengachayin kelishadi. Bu yerda bizda endi hamma sharti bor. Endi mana ko'ryapsiz, стоянка hech kimga мешать bermaydi. Boshqa hamma yerdan kelib shu yerda bozor bo'layotadi. Hech qanday bir problema yo'q, hamma narsa yaxshi bo'lib ketyapti. Ал жактын эң негизги көйгөйү алыс болуп атат, э? Olisligi, keyin u yerda bir adirda nimasida odamlar, endi biz chiqib ko'rganimiz yo'qu, u yer turpoq, shamol, adilli joy deb ko'p ham odamlar u yoqqa bunday xohishi yo'qda borishgacha.